Достор, ассалому алейкум, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге Фрунзенский кичи районунда жайгашкан, толугу менен бүткөн жаңы домдон сатыла турган бир бөлмөлүү квартира жөнүндө маалымат бергени атайын келип калдым. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Баасы анан ээсинин номери экранда жазылып турат. Бир бөлмөлүү квартираларды билесиздер, тез сатылат. Техпаспорту бар, алган техпаспорту бар, достор, кыжылат болбоңуздар. Коммуникация баары иштейт. Достор, мен турган жер бул Фрунзенский. Сатылуучу жанагы квартирабыз ушул жаңы домдун 11-этажында жайгашкан. Байкаңыздар, стройкомпания «Пикстрой», домдун аталышы болсо «Ривер Парк» турак жайы. Могул жак Фрунзенскийдеги Алымбек датка көчөсү. Дальше кетсеңиздер, «Исламбек» рестораны, жаңы двор болуп калат. Ошол жактан келгенде оң жакта, и бул жака жүрсөңүздөр, Ош мэрия площадь, ошол жактан келгенде сол жак болуп калат. Вообще богатый домдордун бири да. Квартирабыз 11-этажда, чыгыңыздар. Достор, квартирага келип калдым. Мен айткан этажга чыгасыздар, эшикти ачып кирип келе бересиздер. Лифттери иштейт, кыжылат болбоңуздар. Мына, эшикти ачып кирип келе бересиздер. Бир бөлмөлүү квартира, 56 квадрат метр. Бул жак ошо санузел, конок бөлмө, кухня и мындай бош орундук. 56 квадрат метр чыгат. Суу, свет, газ, отопление бардыгы бар. Техпаспорт берилген, паровой отопление, батарейкалар коюлган, айнек терезелери пластик. Мына ушул жерден бүт баардык тарап көрүнүп турат. Күн тиет, азыр бир аз погода начар болуп атат, а так квартирабыз күнгөй бетте жайгашкан, достор. Мына, кухня болуп атат. Бул жак до потолка гарнитурлар жасалган. Раковинадагы ар кандай сууну ар кандай позицияда айдап берет. Стакан чайкаса болот, мындай сонун да. Кыскасы, заман өнүгүп атат, сонун кылып жасап коюптур. Мына, газ плита баардыгы жайында, жаңы вытяжкалар орнотулган, паровой батарейкалар коюлган. И бул жака чыксак, бул балкон болуп калат, туугандар. Негизи ар бир квартиранын ушундай балкону болгону жакшы. Шаардын бурч бурчтары ушул жерден өтө мощный болуп көрүнүп турат экен. Так, мына, туугандар, эми санузелине кезек келип калды. Ванна, смесительдер, раковина, күзгүсү, унитаз, стиралка, Аристон, вытяжка иштеп атат, жакшы. Анан могул жак атайын бош экен. Ал жагына сиздер, кудай буюрса, шкаф жасатып алсаңыздар болот до потолка, сонун кылып, квартираны кооздоп, жакшынакай кылып. Эми ал жагы өзүңүздөрдөн, ал жагын айтпасам деле билип калдыңыздар. Лайктан басыңыздар, дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баардык тарапка жибериңиздер. Негизи мындай бир бөлмөлүү квартиралар азыр тез сатылат. Бир бөлмө негизи эле азыр ходовой болуп атат, андыктан аракетти кылып калыңыздар, жүрсөңүздөр жүрө бересиздер. Гарнитуру мага жакты, өтө качественный материалдан жасалыныптыр. Гарнитурчу көрүнүп эле турат. Мына, туугандар, лайктан басыңыздар, дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баардык тарапка жиберип салыңыздар, алар дагы кирип көрүшсүн. Квартира издегендер азыр ошончо, жиберип койсоңуздар, ушундай бирөөнүн үйлүү болуп калышына себепчи болуп каласыздар. Так, жакшы. Суу, свет, газ, отопление баары бар. Мына, техпаспортун дагы бир жума эле болуптур алганыначы, ошону дагы айтып коюп атат. Анан мына, санузелге чыккан жылы суу прямой мына кухнядагы раковинадан дагы чыгып турат экен жылы суучу, ошону дагы айтып коюп атат. Жеңелерибиз, кудай буюрса, идиш чайкай турган болсо, жылуу суу да бул жактан чайкай берет. Ээсинин номери экранда жазылуу. Так, баасы квадрат метри 56, ар бир квадрат метри 1280 доллардан бааланды, и кеми бар, түшүрүп берет.